Замандаштары Султанғазы Қасымовты еңириде мықты сот, юрист, башкару жөндөмү жогору, уюштургуч адис катар эскеришет. Эмгек жолун Катардагы кызматкерден баштап ишине тактыгы, эмгекчилдиги менен жогорку соттун судьялыгына чейин жеткен. Чоң резонанстуу иштердин баарын ушул киши карачу жогорку сотту. Анан жооп ишке абдан жоопкерчиликтүү мамиле жасаган, тартипти так талап кылып, анан өзү да ошону аткара билген, өзүнүн ишке кылган мамилесинин тактыгынан, билиминин бийиктигинен биз баардыгыбыз ушул баш ийип, бул киши менен коллега болуп бирге иштеп, сот системасын беш колундай билген, ошонун тарыхын жазып бүтүрдү бул. Өзү ишти катыра билген, сабаттуу абдан жогорку деңгээлдеги мына генералдык чинге жеткен Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген юрист болгон. Султанғазы Қасымов бүтүндөй өмүрүн сот тармагына арнады. Юридикалык жактан такшалган, мыйзамдарды мыкты билген, тыным албаган өтө эмгекчил инсан эле. Анын замандаштары адамдык парасаты ийик, жөнөкөй адамгерчиликтүү калыс болгонун эскеришет. Жогорку кеңештер чыгарган, өкмөт чыгарган закондордун баарын ушул киши ревизиялап турчу. Ошондой сот системасындагы абдан кадыр барктуу, абдан кесипкөй адам болгон. Анан бул киши абдан чынчыл болгон. Адамгерчилиги улуу менен дагы, кичүү менен дагы бирдей мамиле кылчу. Легенда киши болчу. Эми мен ойлойм, жалаң эле сот тутуму, сот бийлиги жоголуп кабыргасы кайрылып турган жок. Бүт Кыргызстан боюнча бул кишини билет билбеген киши жок. Өзү биз тамаша кылып айтып койчубуз, басып жүргөн энциклопедия деп. Эми бул киши жүрүш турушу менен да, жасаган иши менен дагы бүт бар жогунан өрнөк болуп жүргөн киши эле да. Кесипкөй инсан убактысынын көбүн жумушта өткөргөн. Ошентсе да балдарына татыктуу тарбия берип, алар үчүн үлгүлүү ата боло алды. Биз чоң үй бүлөдө өстүк. Атам өзүнүн көп убактысын кесибине берди. Чоң-чоң кызматтарда иштеди. Бирок тарбиясы да катуу берди, баарыбызга билим берди. Мында жатканда биз Советтер Союзунда өстүк. Ал кезде да кыргыз мектепти бүттү баарыбыз. Баарыбызга жогорку билимди берди. Ата катары өтө мындай жакшы адам болчу. Отставкадагы судья, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген юристи Султанғазы Қасымов 85 жашында каза болду. Анын эл үчүн кылган кызматы калың журттун эсинде түбөлүк кала берет. Перизат Куттубекова, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.